Алам дегендерге бизде бир кеңеш, туугандар: үй алам десеңер, мына ушундай алыңыздар. Анан ар бир материалды, эшик, терезе, ламинат, дизайн толугу менен, мына бул жерде медовой, ушундай электромонтаж, өзүңүздөрдүн колуңуздан өткөрүп, дуба кылып, анан ниетиңерди түздөп туруп, анан ушул үйдө жашайсыңар түбөлүктүү, анан уверенно жашайсыңар. Ошон үчүн, туугандар, 190 квадрат метр үй чыкты, кызыл кирпичтен салынган, туугандар. Үйгө чейин асфальттанган жол, газ келген. Түз ээлери менен байланышасыздар. Баасы 130 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Аткан үйгө баруу үчүн Новопавловка, Фрунзе менен келе жатып эле, туугандар, Лавров көчөсүнөн бурула турган болсоңуздар, Северный көчөсүндө жайгашкан сатылып аткан үй. Чейин асфальттанган жол, туугандар, газ келген. Мына Северный көчөсүнө бурулгандан эле биринчи үй, Лавров көчөсү менен. Участок 4-6 сотук, заезд менен кошо, заезд почти алты эме болуп калчу да экен. 4 сотук, бул жерде полноценный, 18ге 19 размеринде. Андан сырткары үйдү ала турган болсок, кызыл кирпичтен салынган, өтө жакшы проектте, туугандар, 190 квадрат метр болгон, тона үчүн кенен жер. Оң тарапка өтө турган болсок, ушундай навес коюлган, очокканага ылайыкталып. Сол тарабында, туугандар, караңыздар, чек жетип, толугу менен навес кылып койгон. Бул жерде стяжканы кылып, терраса кылып колдонсоңуздар болчу да экен. Арт тарабынан мыйзамдуу чектер сакталган, достор. Мына арт тарабынан дагы эшикке чыгып кетсе дагы болот. Кире бериш, туугандар, өтө сапаттуу куюлган фундаменттер. Бул жагы ошондой эле. Түз кире турган болсок, бул жагында өзүңүздөр көргөндөй холл, кенен болгон, эки чоң терезе. Өтө турган болсок, мына кухня ушул жерде орун алган, сантехника, электромонтаждар жүргөн, туугандар. Бул жерде биринчи кабаттын кенен болгон санузел орун алган. Ошондой эле түз өтө турган болсок, мына үч чоң терезеден турган, кенен болгон бул жерде конок бөлмөсү. Үстү толугу менен монолит, достор. Лестница да монолиттен экен, туугандар, сапаттуу болуп. Экинчи кабатка көтөрүлө турган болсок, мына бул жагында бир санузел орун алган. Жана ошондой эле сол тарапта бир детский бөлмө жана ошондой эле экинчи детский бөлмө жайгашкан. Түз өтө турган болсок, мына, достор, бул жагы өзүнчө бир жомок, өзүңүздөр көргөндөй терраса орун алган. Оң тарапка өтө турган болсок, бул жерде мына кенен болгон мастер спальный кыласыздарбы, зал кылсаңыздар деле болот экен, кечке чейин күн тие тургандай. Туугандар, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0550 86 75 95 номерлерине. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, жаңы салынып аткан үй издеп жүргөн Новопавловкадан достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.